Париждеги жайкы олимпиада оюндарында балбан Мээрим Жуманазарова күмүш медаль тагынды. 68 килограмм салмак ченинде Мээрим Жуманазарова чечүүчү беттеште америкалык спортчу Амит Тейлор менен күрөштү. Кыргызстандык спортчу ага 3-0 эсебинде жеңилип, өлкө куржунуна Париждеги олимпиада оюндарынан күмүш медальды салды. Белгилей кетсек, Мээрим Жуманазарова 1-8 финалда беттешин баштап, анда монголиялык балбанды 8-3 эсебинде, чейрек финалда япониялык Наноки Озакини 8-6 эсебинде жеңди. Жарым финалда нигериялык балбанды 3-1 эсебинде утуп, алтын медаль үчүн беттешүүгө мүмкүнчүлүк алган.